Талас облысының 80 жылдық мәрекесі белгіленіп жатады. Аға қарата 80 боз үй тігілді. Азырқы тапта ұлттық Манас Ордо комплексінде спорттық және мәдени іс-шаралардың жоғарғы деңгейінде өтіп жатқан кезі. Кыргыз Республикасынын президентинин Талас облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнүн демилгеси менен Кара Кыргыз автономиялуу облусунун 100 жылдыгына жана Талас облусунун уюшулганына 80 жыл толгон мараке өтө чоң программада белгиленип жатат. Бул иш-чараны Ураанын Манас фестивали менен баштадык. Анткени өзүңүздөр билесиздер, Талас руханий уютку, Манастын мекени, Кыргыздын рух дөөлөтү конгон ыйык жер деп саналат. Ошондуктан биздин Манасчылардын фестивали кылып 3 күн 3 түн ушул куттуу Манас ордодо Манас айтылды. 80 жылдыкка карата облус аймагында көк бөрү, салбурун, ордо ат оюндары жана Манас айтуу айтыш сынагы сармерден оюндар өткөрүлүүдө. Анын байгесине 5 миллион сомдун тегерегинде акча коюлду. Уюштуруу иштерине маракеге келген коноктор да жергиликтүү эл да разы болушту. Сүйүнүп отурабыз. Мына ушундай жакшы нерселер биздин элибизде, жерибизде боло берсин. Мына президентибиз Садыр Жапаров бизге жакшы нерселердин баарын эле жасап атат. Облусубуз өнүгө берсин. Талас элине терең ыраазычылык, таазим этем. Ушул жерге биз түндөп келдик. Келгенден баштап мейман достугун көрсөттү. Өзүнүн тамак ашы менен кучак чайып жетишкендик деген ушул адамдын пейилине жараша болот. Пейили жарашам 80 боз үй тегилиптир. 80 деп коюп, аяк баягы менен 90 боз үйдү көрүп чыктык. Ар бири кучак жайып тосуп алып атышат, көңүлүбүз ток. Кудайдын эмеси көзү түз экен, күн да ачык. Кеткибиз келбей жүрөт. Талас элиме ден соолук каалайм, узун өмүр каалайм, аман болушсун. Таласка чоң терең ыраазычылык бар болгула. Абдан сонун өтүп атат. Тарыхы терең Талас облусунун 80 жылдык мааракесине Таластан чыккан мыктылар, эл өкүлдөрү, облустун азыркы жана мурунку жетекчилери катышты. Ошондой эле өлкөгө белгилүү коомдук жана маданий ишмерлер келип, облусту кут дарыган касиеттүү жер экендигин баса белгилешти. Айкөл атабыз дагы ушунча жерден келип ушул Таласты мекендеп атат. Таластан чыккан мына Чыңгыз агабыз кыргызды бүт дүйнөгө таанытып атат дегендей. Мен спортсмендердин баарын санасам убакыт көп кетчүдөй. Касиеттүү жерден мыкты адамдар көп чыгат. Ошол касиетинен ажырабасын Талас. Ушундай көркү менен, ушундай касиети менен бул Талас дагы тарыхтын далай барактарын ачат жана жабат деп ойлойм. Кыргыздын жеринин көбү ыйык, ошонун бири ушул Талас жери. Аман болсун, эл аман болсун, рызкы талайлуу болсун. Талас облусу коңшу Казакстанга жакын болгондуктан жергиликтүү элди куттуктаганы, Жамбыл облусунан атайын делегация келди. Меймандар эки элдин достугу кылымдарга уланышына чоң ишеним артып, жакшы тилектерин айтышты. Талас облысын биз 80 жылдык мерекеси менен шын жүрөктөн куттуктайбыз. Эргелешип жаткан эки эл эртеден төскөйдө маалы төсөктө басы кошулган элибиз. Азыркы убакытта да биз тыгыз байланышта, экономикалык жагынан, жалпы тарыхый жагынан бизде үлкөн байланыштар бар. Эки эл арасындагы сауда, одан кийин мына ортак суу пайдалануу маселесиндеги биздин ортак чечимдерибиз барлыктары биздин осу көрүшү эки эл арасындагы ынтымакташтыгыбызды көрсөтөт. Ол ынтымакташтык одан ары артат деген ойдамыз. Белгилей кетсек, Талас облусунун 80 жылдык мааракесине карата бүгүн кечинде эстрада жылдыздарынын катышуусунда гала концерт болуп, Манас ордо шанга бөлүнөт. Нурсултан Курманбеков, Кайнар Орманов, ЛТР, Талас облусу.